Саламатсыздар урматтуу мекендештер, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы кабарлар менен сиздерди кайрадан тааныштырабыз. Биздин каналга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Президент Садыр Жапаров жубайы менен соода борбордо KFC жеп олтурган видео тарады. Бүгүн социалдык тармактарда президент Садыр Жапаров жана биринчи айым Айгүл Жапарованын Бишкектеги соода борборлордун биринде жүргөн видеосу тарады. Тарап жаткан видеодо президент менен жубайы тамактанып отурганын көрүүгө болот. Эрмат Жумаев Талаш шаарынын мэри болуп дайындалды. Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 71-беренесин жетекчиликке алынып, жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 47-беренесинин 1-бөлүгүнө ылайык Жумаев Эрмат Жумаевич мурда ээлеген кызматынан бошотулуп, Талас облусунун Талаш шаарынын мэри болуп дайындалды. Эсиңиздерге сала кетсек, буга чейин Эрмат Жумаев Каракол шаарын 2 жылдан көбүрөөк башкарган. Жакынкы аралыкта катуу шамал болушу күтүлүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги аба ырайына байланыштуу шашылыш билдирүү таратты. Ведомствонун билдирүүсүнө караганда, жакынкы 1 саат аралыгында жана кечинде Бишкек шаарында жана Чүй өрөөнүндө күн күркүрөп, батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 15-20 метрге жеткен катуу шамал катталышы күтүлөт, деп айтылат маалыматта. Эмнеге коррупционерлер бошотулат, ал эми активисттер бошотулбайт? Садыр Жапаровдун жообу. Президент Садыр Жапаров 12 майда Ленин районунда депутаттыкка талапкерлер менен жолугушууда Кемпир-Абад окуясы боюнча кармалган активисттердин иши боюнча комментарий берген. Президент менен жолугушууда талапкерлер суроолорун беришти. Абакта олтурган Илгиз Шаменовдун ыйгармуктуу өкүлү Кемпир-Абад окуясы боюнча кармалгандардын тагдыры тууралуу маселени көтөрүп, коррупция менен камалгандар акча төлөп абактан чыгып жатканын мисал кылды. Садыр Жапаров эмоционалдуу жооп кайтарды. Президент Өзбекстан менен мамлекеттик чегараларды аныктоо боюнча келишимди кыргыз тарап үчүн пайдалуу болду деп баалады. Мамлекет үчүн толугу менен пайдалуу чечим болуп жатса, эмнеге колдобойсуң? Туура чечимди колдоп, көз карашыңды, позицияңды өзгөрт да. Сабаттуу адам биринчи кезекте документтерди изилдейт, архивге кайрылат. 1 сантиметр жер да берген жокпуз. Участкалары талашка түшкөн ондогон айылдар бар болчу. Алардын айрымдары аларга өтүп кеткен. Алардын баарын Кыргызстанга кайтарып бердик. Габасайды алдык, Уңгар тоону алдык. Уңгар тоо сеники эмес, СССРдин карталарында Уңгар тоо Өзбекстандын аймагына коюлган. Ошондуктан Каримов 2016-жылы ал жерге өзүнүн танктарын койгон. Андан кийин эч ким аны танкаларды алып кетүүгө мажбурлай алган эмес. Ошондуктан биз жерлерди кайтарып бергенбиз. Тоо азыр биздики. Буга чейин Кемпир-Абад суу сактагычынын плотинасы Өзбекстандын кармагында болчу. Эми 50дөн 50гө чейин башкарып биздин айыл газ сууну көзөмөлдөйбүз. Оппозициянын жүйөсү таянган фактылар болсо анда жакшы. Анан мен да укмакмын. Бөлтүрүк келтирген зыянын төлөп берип абактан чыкты. Ал эми Шаменовдун иши дагы, кылмышы дагы башка. Ал төңкөш жасайм деп акча таратып, блогерлерди тартты. Бул асман менен жердей, деди президент Садыр Жапаров. Каймардтан кыйналдыңызбы? Анда сиз бизге байланышыңыз 10 күнүн ичинде Кытайдын элдик дарылоосу менен 100% айыктырып беребиз. 10 күн ушинтип Каймардка от жагабыз. От жакканда бет көңдөчөлөрүндөгү сууктар чыгат, гунойлор жыбыйт, базукалар ачылат. Анан 10 күнү биз порошок салабыз. Порошок салганда 8 сааттан 12 саатка чейин бардык бактерия гунойлордун бардыгы чыгат. Чыкканда адам 100% айыгат. Биздин адрес Ак Бата 11-көчө 11-үй, телефон номерубуз 504 112 112. Чукул кабар, Токмокто сөөгү табылды. Токмокто дайынсыз болуп жаткан 7 жаштагы баланын сөөгү табылды. Ал сууга чөгүп кеткенин коомдук коопсуздук кызматы кабарлады. Окуучу 12 майда саат 17:00 чамасында үйдөн чыгып кеткен бойдон кайтып келген эмес. Аны издөө иштерине жергиликтүү тургундар, милиция жана куткаруучулар тартылган. 14 майда эртең менен баланын жансыз денеси Чүй суусунан табылды. Бул маалыматты Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы тастыктады. Урмат Саамаев Токмок шаарынын мэри кызматынан бошотулду. Анын ордуна ким келди? Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык Чүй облусунун Токмок шаарынын мэри Самаев Урмат Обозбекович берген арызына ылайык ээлеген кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттик администрациядан билдиришти. Ал эми Максат Нусувалиев Токмок шаарынын мэри болуп дайындалды.
Эскемеге өлкө башчы кол койгон. Ысык көлдү таштандылардан жана торлорду тазалоо иштери жүрүүдө. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинин суучулдары убактылуу эс алуудан кийин ысык көлдү таштандылардан жана балык уулоочу торлордон тазалоо ишин баштады. Бул тууралуу аталган министрликтин маалымат кызматы кабарлады. Суучулдар 13 майда ысык көлдүн түп булуңундагы көлдүн аянтын тазалап, кечке чейин 600 метр балык уулоочу тор чыгарышты. Суу астынан чыгарылган торлордун көбү жаңы экендигин көрүүгө болот. Бул мыйзамдын негизинде тыюу салынганына карабастан браконьерлик дагы болсо уланып жатканын билдирет деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, ушул жылдын мартында ысык көлдү таштандылардан тазалоо иштери башталган. Өзгөчө Кырдаал министрлигинин суучулдары 47 күндүн ичинде көлдөн 3,7 миң килограмм таштанды жана 47 миң метр тор алып чыгышкан. Жалал Абадта сел жүрүп 15 үйгө суу кирди. 14 май күнү саат 02:30 чамасында Базар Коргон районунда болгон катуу жаандан улам Бешик Жон айыл өкмөтүнүн Карача айылында сел жүргөн. Селдин кесепетинен ат кол чегинен түшкөн суу агындылары арыктан ашып 15 турактуу үйдүн короо сарайларына кирген. Бул тууралуу Өзгөчө Кырдаал министрлигинен маалымдашты. Жабыркагандар жана кыйроолор жок. Жеринде айыл өкмөт кызматкерлери, райондун кызматкерлери тактоо иштерин жүргүзүшүүдө. Базар Коргон райондук Өзгөчө Кырдаал бөлүмүнүн куткаруучулары тарабынан коргоого толуп калган сууларды суу сордуруучу мотопомпа менен чыгаруу иштери. Райондук СЭК борборунун атайын бригадасы тарабынан залалсыздандыруу иштери жүрүүдө. Ошондой эле айыл өкмөттүн тийиштүү адистерине тазалоо иштери боюнча тапшырмалар берилди. Сколько нужно времени, чтобы купить новую квартиру? 1 год, а может 5 или 20 лет? Вам больше не стоит беспокоиться об этом. Исламский финансовый кооператив предлагает вам приобрести недвижимость на бартерных условиях. Вы обменяете свое авто на первоначальный взнос своей будущей квартиры или дома, а также получите рассрочку до 25 лет. Нажмите подробнее, и мы вас с удовольствием проконсультируем. Ысык көлдү булгаган 2 пансионатка айып пул салынды. Ысык көлдөгү Керемет суу жана Дельфин пансионаттарына айып пулдар салынды. Бул тууралуу жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги билдирди. Маалыматка караганда, аталган эс алуу жайларында текшерүүлөр жүргүзүлүп, бир катар мыйзам бузуулар аныкталган. Буга чейин апрель айынын аягында ММК бул 2 пансионат тууралуу жаңылыктар чыгып, аларда экологияны бузуу фактылары тууралуу сөз болгон. Министрлик пландан тышкары текшерүү жүргүзүү үчүн экономика жана коммерция министрлигине кайрылып макулдук алган. Керемет суу жана Дельфин эс алуу жайларында болгон текшерүүлөрдүн жыйынтыгында бир катар мыйзам бузуулар аныкталды. Пансионат ээлери тарабынан экологиялык жана техникалык көзөмөл кызматынын өкүлдөрүнө тиешелүү уруксат кагаздары көрсөтүлгөн жок. Ошондой эле эс алуу жайларынын курууга чейин долбоорлору иштелип чыкпай, экологиялык экспертизанын оң корутундулары алынбагандыгы белгилүү болду. Керемет суу Дельфин эс алуу жайларында термалдык ысык сууларды толтуруу үчүн бассейндер, уруксат берүүчү документтер жок курулган. Алардан агып чыккан суулар тазаланбастан түздөн түз дренаж каналдар аркылуу ысык көлгө агып кеткен учурлар аныкталды деп билдирет министрлик. Маалым болгондой, мыйзам бузуулар үчүн пансионаттарга административдик айыптар салынган. Пансионат ээлерине эс алуу жайларынын ишмердүүлүгүн токтотуу тууралуу каттар жөнөтүлгөн. Ошондой эле ишкердик субъекттеринин кагаздарын иретке келтирүүдө биргеликте иш алып баруу үчүн кат жергиликтүү бийлик органдарына жиберилди. Андан тышкары юридикалык баа берүү үчүн бардык топтолгон материалдар Ысык көл райондук прокуратурасына өткөрүлүп берилди деп айтылат маалыматта.